анан диндин саясатын түшүнбөй, диндин шартын билбей, өкүмдөрүн билбей туруп, анан таптакыр атеисттер кийлишип эле, мындай болбойт, мындай болот, биз светский өлкөбүз дейт. Анда светский өлкө болсо эмне үчүн? Светский өлкө болсо анда биз Куран окутуп атабыз эне табызга. Анан сетик жок, биз окуп атпайбыз, кудай жок деп отура берет беле. Милициялар менен турат милициям. 6 саат ай эмнесин силер эсип турасыңар, милицияны сурасак, милициялар айтып атат. Ой, биз эскен жокпуз дейт, бул деген Айда Касмалиева деген бар дейт депутат, жана Эльвира Сурабалдиева деген бар дейт. Ошол экөө бизди министрди эсип атат дейт. Ошол эсип аткан үчүн дейт, министр бизди эсип атат дейт. Эптеп иш козголдоп атат дейт. Ай, козголбойбуз дейт. Эгер козгойт элек байли иштейт, эгер экөөнүн эки айылдын бирөөсү арызданып келсе дейт, бир үйдө чогуу жашайбыз, чогуу окут кылабыз, төшөккө чогуу жатабыз, бирөөгө көңүл буруп экинчисине бурбай койдубуз деп айтса, арызданса анда козгойт элек дейт. Эми эмне деп козгойбуз дейт, билбейбиз дейт. Эми өздөрүнүн баштары ооруп атат милициялардынчы. Эми булар дагы андан тышкары эмне кылып атышат? Үй мыйзамды одоно бузуп, күч менен дарылданткан жерин алып келип бияка, одоно 6-демарш күнү милициянын коштосуна алып келип суракка алышып, же повестка беришпейт, же чакыруу кагаз бербейт, жөндөн жөндөн алып келип эме дүрбөлөңгө салып атышат да элди. Бул келишин себеби бул милициялар депутатка барып айтышты, чоңдорго айтышты, чубага жок козгой турган иш жок экен, кылмыш жок, кандай козгойбуз, эмне кылабыз десе, буларды башка чапты, жок дегенде зорду зомбулук кылды үй бүлөдө деп ошону козголду деп балким ошого чакырып аткандыр. Мен ушуну эле ойлойм, башка эчтеке жок. Анан зорду зомбулук дегенде эмне кылды? Аял арыз жазбаса, эч кимиси арызданбаса анан эмнеге чакырат? Муну психологиялык кысым көрсөтүү деген сөз да, ушуп сөздөн кайтаруу. Чубак ажы буга чейин эле ооруп жүргөн, көпкө чейин ооруп жүргөн, көпкө чейин укол алып, дары алып эметип дагы эле жакшы боло албай аткан, реабилитация кылайын деп эмеге Казакстанга чыккан. Ошол жака барып Алматыга барып дарыланып келейин деп. Алматыга барып дарыланып келейин десе чекарадан өткөрбөй койду, буга сторожевой деген карточка коюп коюптур, чыга албайсыз, бара албайсыз деп койду, артка кайтыңыз деп, издөөдө жүрөсүңүз деп. Анан чубак ажы офисине келип сурайт, мен издөөдө жүрсөм анда мени алып келбейсиңерби дейт. Жок, өзүңүз эле бара бериңиз дейт. Үйүнө келип сурайт, повестка келди десе жок дейт. Офисине келип сурайт, повестка милицияга келди десе жок дейт. Анан анда шакирттер айтат, ой эми сизге жок эмет болгон эле анда көлгө барып санаторий ошол жактан эле дарыланып келиңиз, бир демарышка деп санаторий алып кетсе, анан санаториядын түн ортосунда 10 чакты милиция барат, Бишкектен келишет, биз сени алып кеткенге келдик, таппай жүрөбүз, издеп жүрөбүз дейт. Каякта издеп жүрөсүң, мен жүрсөм биякта, баардык жерде өткөзбөсүңөр. Анан ошону коштоосу менен Чолпон атадан балыкчы келет, балыкчыдан бөлөк милициялар, балыкчынын милициялары коштоп кемиңе алып келет, кеминин милициялары токмокко алып келет, токмоктун милициялары бияка алып келет. Ушинтип эстафета менен келет да, эскорт менен. Анан алып келип туруп үйүнө коюп коюшат. Үй жумуштан чыкпай туруңуз, биз сырдан карап турабыз, кетпеңиз, эртең саат 8:00 бияка Бишкек милициясына кел деп. Анан мени чакыртат, анан биз саат 8:30 деген 9:00 келдик. Анан 9:00 6:00 чейин отурдук, 7-8-10 чакты милиция кайтарып карап турду. Ошолордун видео тасмага тартылып атты, ошолордун катышуусу менен алар кетирбей тергөөчү суракка алып отурду. Ар кайсын сурап